Салматсыздарбы, кабарлардын кечке чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Бишкекте таксисти сабап, унаасын айдап кеткендердин бирөөсү кармалганын шаардык ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка ылайык, былтыркы жылдын 25 декабрында түнкү саат 2:00 Азия толтундагы 20-25 жаштагы белгисиз адамдар Дордой базарынын жанынан Honda Civic унаасына келип, Жибек жолу менен Тоголок Молдоо көчөсүнүн кесилишине жеткирип коюуну өтүнүшкөн. Жолдон жүргүнчүлөрдүн бирөөсү өзүн жаман сезип жатканын айтып, караңгы көчөгө токтоп турат. Андан соң белгисиздер ага кол салып, сабап, ал эс үчүн жоготкондон кийин унааны айдап кетишкен. Бул факт боюнча Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнүн адам урдоо, каракчылык, унаага мыйзамсыз ээлик кылуу беренелеринин негизинде кылмыш иши козголуп, иликтөө иштеринин аркасында кылмышка шектүү катары 20 жаштагы Дастан аттуу жаран кармалган. Ал убактылуу кармоочу жайга киргизилип, кылмыштын башка катышуучуларын издөө аракеттери көрүлүп жатат. Президент жемкорчулукка каршы күрөштү күчөтүүнү тапшырды. Бул тууралуу президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмүнөн кабарлашты. Буга чейин Европа коопсуздук жана кызматташтык уюмунун Кыргызстандагы элчиси Сергей Капинос Бишкекте өткөн жыйынында коррупцияга каршы күрөштү жетиштүү жүрбөй жатканын белгилеген. Ал жемкордук менен күрөшүүдө бардык күч түзүмдөрү жана сот системасы биргеликте иш алып барышы керектигин билдирген. УКМКнын коррупцияга каршы кызматынын маалыматына ылайык, ушул жылдын 11 айында тергөө органдары жемкордук боюнча 334 кылмыш ишин ачкан. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 30га көп. Ынтымак коомдук регионалдык телерадиокомпаниясынын жана Ош шамы гезинин кабарчыларынын иши сотко ашты. Аларды Абдурайым Аманбаев 3 балалуу эне үйсүз калгандыгы тууралуу материал үчүн сотко берген. Доогер арызында журналисттер өзүнө материалдык жактан зыян келтирди деп 500 000 сом айыппул өндүрүп берүүнү сураган. Ал сот бүгүнкүгө белгиленген болчу, бирок адвокаттардын иш менен таанышууга убакыт сурашкандыктан жылдырылды. Кененирээк кийинки материалда. Өткөн жылдын сентябрь айында 3 балалуу аял Ынтымак телеканалы аркылуу үйсүз калгандыгын айтып чыккан. Ал күйөөсү каза болгондон бир айдан кийин жолдошунун таекеси үй менин атымда деп талашып кууп чыккандыгын билдирген болчу. Ал эми аялдын кайнатасы үйдү өз акчасына сатып алгандыгын гана айтып, интервью берүүдөн баш тартып койгон. Ушул эле материал Ош шамы газетасында да жарыяланган. Анда да өзүн үй ээсимин деп атаган Абдурайым Аманбаев комментарий берген эмес. Көп өтпөй эле материалдарды даярдаган Ынтымак телерадио компаниясынын жана Ош шамы газетасынын кабарчыларын бейтарап чагылдырган деген айып менен сотко берген. Ал жазган арызында соттон журналисттерди өзүнө моралдык жактан зыян келтирди деп ар биринен 500 000 сом айыппул өндүрүп берүүнү сураган. Азыр соттук териштирүү иштери башталды. Аянычтуу акыбалда калган үй бүлөнү ошол жана 3 баласы менен үйсүз калган аялдын маселесин коомчулукка көтөрүп чыгып, ошол кишиге бир кандайдыр бир жергиликтүү бийликтен болобу же ошол башка коомчулуктан болобу бир кандайдыр жардамдар берилип, ошол маселе чечилсе деген максат менен кылганбыз да. Анан эми бул жерде негизгиси биз баягы иштен өзүнүн оюн айтууга площадка бердик да. Мүмкүнчүлүк бердик, айтыңыз өзүңүздүн позицияңызды депчи. Ал киши өзү баш тарткан. Баш тарткандыгы жөнүндө биз материалда айтканбыз. Мыйзамга ылайык бул жерде эч кандай моралдык зыян тартуу жок. Бул жерде чагылган материалдардын жалпы контенттин көрсөңөр, жалпы маанисин көрсөңөр, бул жерде жеке инсандын аброюна шек келтирүү жагдайы жок. Качан гана шек келтирет, эгерде ошол иш боюнча доогердин де мисалга айтайлык, бир жаман адам жол болсо өз карындашын алдады, жүзү жок, айтор бир ошол адамдын намысына тийе турган сөздөр жазылган болсо ушул жагдайда кайрылса болот. Иши сотто каралып жаткан журналисттердин айтымдарында аларга соттон чакыруу келгенде бул үчүнчү жолку билдирүү экендигин эскерткен. Бирок ал чакыруу биринчи жолкусу болчу дешет алар. Үчүнчү жолу келиши, мындан кийин дагы барбасаңар милициянын коштоосунда алып кетебиз деп ушундай типа унижение кылыпчы. Анан биз ошол күнү эле горсудка келдик, анан келсек бул жерде иштегендер ошол жок, биз жөнөткөн эмеспиз, конверт жок, мен жөнөтпөй калгам, даже бул повестканы дагы өздөрүнө бергем, өздүңөр жеткирип бергиле деген деп ушундай жоопту айтышкан алар. Иш Ош шаардык сотунда каралып, жарыян бүгүнкү күнгө белгиленген. Бирок адвокаттардын иш менен таанышууга убакыт сурашкандыгына байланыштуу сот иши жылдырылды. Доогер тарап бул иш боюнча комментарий берүүдөн дагы баш тартты. Эч нерсе айта албайт. Кайсы жерде окугуңуз бузулган? Эч нерсе айта албайм. Процесске барып, процесске келесиңер, катышасыңар, көрөсүңөр. Калчалык деңгээлде ошол жанагы өзүңүз
угасыңар. Канчал деңгээлде? Азыр бул материалды медиа укук уюмунун эксперттери карап жатышат. Мындан сырткары медиа институтунун өкүлдөрүнө да тиешелүү материалдар жөнөтүлгөн. Кезектеги сот жараяны 25-январга белгиленди. Журналисттердин бүгүнкү сотун чагылдырууга 20-дан ашуун жалпы амалында каражаттардын өкүлдөрү башты. Асанбек Каракозеев, Назгүл Ахунова, Айбек Беделбеков, Ынтымак. 13 январда Жогорку кеңештин жыйынында Кыргыз Республикасынын Баткен облусунун айрым калктуу конуштарын айыл категориясына киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору биринчи окууда каралды. Бул тууралуу Жогорку кеңештин басма сөз кызматынан маалымдайт. Өкмөткө караштуу жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери жана этностор аралык мамилелер боюнча мамлекеттик агенттиктин директору Бакыт Рыспаев аталган мыйзам долбоору боюнча баяндама жасады. Мыйзам долбоору жергиликтүү элдин ыңгайлуу жашоосуна, алардын социалдык экономикалык жактан өнүгүүсүнө шарт түзүүгө багытталган. Долбоорго ылайык Баткен облусунун Баткен районундагы Карабак айыл аймагындагы Зардалы, Дөбө, Бай Карабак калктуу конуштарын айыл категориясына киргизүү сунушталган. Мыйзам долбоору биринчи окууда добуш берүүгө жиберилди. Жеринде паспорт алууга документтерди кабыл алуу кызматынын акысы арзандатылды. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык 2016 жылдан тарта жеринде документтерди кабыл алуу кызматынын акысы 700 сомго арзандап, азыркы учурда 1200 сомду түзөт. Мобилдүү топ борбору калкка жерине барып документтерди кабыл алуу кызматын көрсөтөт. Бул кызматтын негизиндеги багыт Бишкек шаарынын четинде жашаган Кыргыз Республикасынын жарандарына биринчи жолу жана паспортторун алмаштырууда кызмат көрсөтөт. Ал эми паспорт жоголгон учурда бул кызмат көрсөтүлбөйт. Белгилей кетсек, аталган кызмат Улуу Атан мекендик согуштун ардагерлерине, биринчи группадагы майыптарга, карылар үйүндө жашоочуларына, жетимдерге жана балдар үйлөрүнүн тарбиялануучуларына бекер көрсөтүлөт. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен кененирээк Ынтымак чекиткеди сайтынан таанышасыздар. Мен болсо сиздер менен коштошом, кечиңиздер көңүлдүү улансын.